Бишкекте газ менен жүрүүчү автобустар жылдын экинчи жарымында алып келинет. Өкмөттүн басма сөз кызматынан билдиришкендей, жаңы автобустарды сатып алуу менен абага зыяндуу заттардын бөлүнүп чыгышын азайтуу максат кылынууда. Автобустарды алуу тууралуу меморандумга декабрда Орусиялык Газпром Кыргызстан, Газпром Банк, Эксар ишканалары, Бишкек мэриясы жана социалдык фонддун өкүлдөрү кол койгон. Автобустарды сатып алуу үчүн мэрия Газпром банктан 12% үстөгү менен 7 жылга 3,5 миллиард сом насыя алат. Ар бир автобустун баасы 10 миллион сомдун тегерегинде болоору айтылууда. Бирок Бишкекти толук камсыз кылууга 700 жакын автобус талап кылынат. Ал эми 350 автобус 11 каттамды гана тейлей алат. Буга чейин экологтор Бишкекте абанын булганышы нормадан 2-3 эсе ашып кеткенин билдирип чыгышкан. Буга эски автоунаалардын көбөйүшү да түрткү болгону айтылып келет. 15 мамлекеттик органдын коомдук кеңештеринин жаңы курамын шайлоо боюнча сынакка талапкерлерден документтерди кабыл алуу башталды. Бул тууралуу өкмөттүн аппараты билдирди. Экономика министрлиги менен тышкы иштер министрлигинин коомдук кеңештерине кошумча мүчөлөр кабыл алынат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен өкмөткө караштуу милдеттүү медициналык камсыздоо фондунун коомдук кеңештерине аялдар кабыл алынат. Аларга киргиси келгендер 15-январга чейин катталышы керек. Ал эми транспорт жана жолдор министрлигинин отун энергетика комплексин жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттиги, маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитеттин, интеллектуалдык менчик жана инновациялар боюнча мамлекеттик кызматтын, финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө боюнча мамлекеттик кызматтын, мамлекеттик бажы кызматынын, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин, монополияга каршы жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттиктин, жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин, ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын жана мамлекеттик материалдык резервтер фондунун коомдук кеңештеринин курамы толук жаңыланат. Аларга кирүүнү каалагандар 31-январга чейин документ жөнөтүшү керек. Мүчөлүккө бир уюмдан тигилже бул коомдук кеңешке бир гана адам шайланышы мүмкүн. Коомдук кеңештин курамына кириш үчүн талапкерлер жарандар жана уюмдар тарабынан көрсөтүлсө, жарандар өзүн өзү да көрсөтүшү мүмкүн. 2017 жылдын 10 айында чет өлкөдө иштеген мигранттар Кыргызстанга 2 миллиард 288 миллион доллар которгон. Бул туурасында Улуттук банк маалымдайт. Мурдагы жылдын январдан октябрь айына чейин мигранттар 1 миллиард 834 бүтүн 163 миллион доллар которгон. Муну менен былтыр өлкөгө которулган акчанын көлөмү 502 миллионго көбөйгөнүн байкоого болот. Орусиядагы мигранттардан 2 миллиард 244 бүтүн 166 миллион доллар которулса, калганы башка алыскы өлкөлөрдөн жана Казакстандан жөнөтүлгөн. Маалыматтар боюнча чет жакта миллионго чукул кыргызстандык эмгектенет, алардын 80%га жакыны Орусияда. Сүйүнчү пул февраль айынан тартып берилип баштайт. Бул тууралуу 24 КЖ агенттигине эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинен билдиришти. Алардын айтымында январь айында төрөлгөн балдарга ата энелери тийиштүү кагаздарды тапшыра берсе болот. Бирок сүйүнчү пулду азыр ала алышпайт. Январдын аягынан акча берилип баштайт, анткени каржылоо февральда гана башталат. Тийиштүү кагаздарын тапшыра берсе сүйүнчүнү алышат деп билдирген министрликтин өкүлү. Акчаны алуу үчүн бала төрөлгөндүгү тууралуу күбөлүк, ата энесинин паспорту, жашаган жерине маалымдама алып келиши шарт. Эскерте кетсек, президент Орунбай Жээнбеков жүрөк пул тууралуу мыйзамга сунушталган өзгөртүүгө кол койду. Ага ылайык сүйүнчү гана күчүндө калып, ар бир балага жүрөк пул берүү апрелге чейин жылдырылды. Өткөн жылы башкы прокуратуранын арызы менен Кыргызстандын аймагында экстремисттик маанайдагы 159 сайтка бөгөт коюлду. Бул туурасында аталган органдын маалымат кызматынан кабарлашты. Башкы көзөмөлү органы жалпысынан 15 арыз жазган, анын негизинде экстремисттик жана террористтик маалыматтарды тараткан 159 сайтка Кыргызстандын аймагында бөгөт коюлду. Алардын 27-си Хизбут Тахрир Аль-Ислами, Талибан, Ислам мамлекети сыяктуу уюмдарга тиешелүү болгон деп айтылат маалыматта. Ошондой эле прокуратура аталган жаатта ишин улантып жатканы кошумчаланды. Кыргызстандыктар уюлдук аппаратына биринчи жардам мобилдик тиркемесин жүктөй алышат. Бул тууралуу Кызыл Жармай коомунан билдиришти. Тиркеме уюм тарабынан иштелип чыгып, Android жана iOS платформалары үчүн Кыргызстандын аймагында бекер болот. Кызыл Жармай коомунан белгилешкендей, жашоодо өзгөчө кырдаалдар, кырсыктар болуп турат. Андан жабыркагандарга дарыгерге чейинки биринчи туура жардам көрсөтүлсө, канчалаган адамдын өмүрү сакталмак. Тиркемеде дарыгерлер келгиче жардам көрсөтүүнүн ыкмалары менен эрежелери жазылган. Биринчи жардам негизги 4 бөлүктөн турат. Үйрөнүңүз, даярданыңыз, өзгөчө кырдаалдар, тесттер. Ошондой эле аталган тиркемеде өзгөчө кырдаал жаралган учурда жардам чакыруучу автоматтык кнопка жайгаштырылган.
Өлкө аймагында 11-12 январдан тарта аба ырайы кескин сууктайт. Бул тууралуу Кыргызгидромет кабарлайт. 11 январда мезгил-мезгил менен кар жаап, Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын айрым жерлеринде кар калың түшүшү мүмкүн. Зымдарга жана бактарга суук кар жаашып, жолдор тайгак жана тоңголок болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метр, айрым жерлерде 17-22 метрге чейин жетиши ыктымал. Абанын температурасы кескин төмөндөйт. Бул күндөрү Чүй, Талас жана Ысык Көл облустарында түнкүсүн -12, Ош, Жалал-Абад, Баткенде -8, Нарында -23 жана бийик тоолуу аймактарда -32 градуска чейин суук болот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 11-12 январдагы суукка байланыштуу жарандарды сак болууга чакырат.